Арча Бешиктен 8 соток жер участок сатылат. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда Эсител деп жазылып турат. Сатылуучу участок Арча Бешикте жайгашкан. Сиздер келүү үчүн бул жака Южный магистраль жана Чорто көчөнүн кесилишинен түштүктү карай келесиздер. Келсеңиздер, көчө бүткөн жерде сол жакта автобустардын конечный, ушул жерден свежди карай бурулуп эле, мына бул көчөнү оңго бурулсаңыздар, участок жайгашкан. Мынакей, 17-көчө менен кирсеңиздер эле, мына катардагы экинчи участок болуп калат, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы. Дарек 17-көчө, 45-үй болуп калат. Так, участогунун аянты 8 соток. Түндүк чек ара бул жерден, көчө тараптан дарбаза, калиткасы. Түштүк чек арасы мынакей, бул пескоблоктон болгон дубал бүткөн жерге чейин. Дагы эмне маалымат? Окей, бул жерден жанакы Чортеконун бүтөр жерине, автобустардын конечныйине жакын болуп калат. Электр энергиясы бар, суусу бар, центральный канализация бар, газ деле бар экен, бирок аны киргизип алуу керек, туугандар. Участоктун аянты 8 соток. Көчө тарабы, туугандар, 18,5 метр, узуну 46 метр экен. Бул жерде мына мечиттин мына эмеси көрүнүп турат, крышасы, туугандар, мечиттин крышасы көрүнүп турат. Жанында балдар ойногон аянтчасы, бала бакча, бул жакта мектептер дагы бар экен. Андан ары короосуна киребиз. Мынакей, 8 соток болгон төрт бурчтуу туура формадагы жер жана бул жерде бир үйү бар экен. Так, андан ары, окей, калсаңыздар, дагы бир төрүнөн чоң үй салсаңыздар деле кенен эле болчудай көрүнөт, туугандар. Документи кызыл китеби, бул үйдүн тех паспорту, керектүү документтердин баары бар экен. Түзмө түз ээлери менен байланышып сүйлөшөсүздөр, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Мына бул жактан могу забор менен түз ары карай кетет. Чыгыш чек ара мынакей, бул заборго чейин. Түндүк чек ара мына мындайынан кетет. Төрт бурчтуу болгон жер. Баасы болсо келишим баада, договорной экен. Ээсинин номери 0772 22 10 12, 0772 22 10 12. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.